8-март майрам, андай март майрам. Жок, ал бизде мусулман жамаатында майрам эмес. Мусулман жамаатында 8-март деген жок. Ар бир күн 8-марттан жакшыраак болуп өтүш керек. Кандайча? Бул аялдар кор болуп, аялдар каралбай, аялдар иштелбей, аялдын жаны барбы, жокпу деп аалымдар ойлонушуп, инсандын жаны бар, инсан дейт, кудайдын пендеси. Бирок аял топурактан жаралган биз сыяктуу же оттон жаралган шайтандын бир түрүбү деп изилдешкен Европада. Эгер бир жумушка болсо, эркек иштесе, ага 100% айлык берип, аял кишиге 50% айлык берип турушкан. Аял айыз көрүп калса, башка үстөлгө отуруп тамак же деп, кошулуп тамак жебей койгон жерлерде аялдардын аялдык укугун коргоо максатында ызы чуу кылып чыккан Клара Цеткин деген аял болуп, анан ошол башталган күн 8-мартты майрам кылып белгиледи. Бул ошол элге жараша турган майрам, анткени ошондой ызы чуу кылышып, аялдардын укугун адам катары көтөргөн жердегилерге майрам. Эми ал майрам бизге майрам эмес, ал биз үчүн уят болот, анткени биздин кыргыз элинде, мусулман элинде, уйгур элинде, өзбек элинде аялдар андай кордукка түшкөн эмес. Мисалы үчүн, кайсы бир адамдын же бир өлкөнүн кулдуктан кутулган күнү деп майрам болсо, өмүр бою кул болуп жүрсө, анан ошол бир күн эптеп акчага өзүн сатып алып, кулдуктан бел чыгып, анан мен жаңы төрөлгөндө эркиндикке чыктым, демек, кулдуктан кутулган күнүм, эркиндик күнүм деп белгилесе, биз дагы кошуп белгилейбизби? Биз айтабыз: жок, ал сенин майрамың, сен кул болгонсуң, сен ошондон чыкканды белгилеп атасың, ал бизге тиешеси жок деп айтканды билбей атабыз биз. Элдер эшек дарбыса, элдер кошо дарбыт болуп, же эл дарбыса, эшек кошо дарбыт болуп, айырмасы экөөнүкү тең жок булардыкы. Эмне, ошентип байрамдап атышат. Ал биздин коомго туура келбеген маселе. Туура, мамлекеттик саясат СССР келаткан башка, ага биз кийлигишпейбиз. Бирок мусулман адам баласы ар бир күнүн аялдарды урмат менен өткөрүш керек. Биз айтабыз, элдин баардыгына деген жокпуз. Мусулманчылыгын карманам десең, сага 7-март, 8-март, 9-март бирдей өтүш керек. Аял зат дайым урмат кылыш керек. Аялың Россияга ишке кетирип койгон, өзүң биякта жүрөсүң, таап келгенин жейсиң, дагы аны 8-март менен поздравить этесиң. Уят бул нерсе. Аны алып келип төрүңө отургузуп баксаң, ошол ошону куттуктаган болот. Урматтуу бир тууганым, кээ бир адамдар чубак ушундай майрамдын баарын жок кылды, дүйнөнүн баарын караңгы кылды, эки майрамды калтырып койсо болот эле, үч төрт майрамды. Же жаңы жыл жок дейт, же нооруз жок дейт, же 8-март жок дейт. Ушу күйгүздү бизди. А жакшынакай эле майрамда эле жүрөт элек биз баардыгыбыз деп кээ бир адамдар жаман көрөт. Жок, тууганым, 4 күнгө байлап эмес, ар бир ыйман менен таң атып, ыйман менен кеч кирген күндү майрамдай өткөрүшкө биз милдеттүүбүз. Биз ар бир күндү майрамдай өткөрүүгө милдеттүүбүз. Биз мусулман болгон үчүн ушундай өткөрүүгө милдеттүүбүз. Анан бир күнгө чектеп калуу уят нерсе болот. Бирок кулдуктан чыккан күнү белгилеп атса, сен кошуп, сен да кул болдуң беле деген адам жок ага. Эгер жакшылап ойлосоң, мына ушундай.